Ardақты теле көрушілер, бізге дағы да болса жақынырақ келіңіздер дейміз. Санкені бізден аз ғана уақыт қалғанын ұшыру, сондықтан жарым сат бойы дағы бізде қызықты мейманымыз келіп қалған ұшыру. Ал мейман Төкмө ақын, Қазақстанда өткен көптеген конкурстардың бас бәйгенің иесі Нұрсұлтан Малдыбаев бізде қонақта. Ассаламу алейкум. Уалейкум ассалам. Қош келіпсің. Қош келдік, байке. Таңерте ақындар таңды ғана айта сат. Таңды ақындардың көбіншесі uykuğa göp çok. Neyse, birok şunday efir bolgan günü, jokerçilik bolgan günü uktap kalabız. Demek ki günde kançada jassak dile erte turabız. Anken ayılda çoğun oyduk, narımdın da ölü degen yerinde. Narımdın tanım bles erte turup, mal, tillik, okat başlat, alok, sabaha yetebiz degende. Oşo meyen gönüp kal, kalıptan kalamız erte turup gönümüz. Birok bugün geçinde geç çatıp. Бүгін біраз қиын болды. Жақсы екен. Азыркы ішікте болып отқан аптапту бір ызғарды суық өте деле нарынның жігітіне тәсір бермесе керек. О, эми бирок таасирин берет, анткени нарындын суу бул кереметтүү суук да. Бассаң кырт-кырт этип каарын үнү чыгып турат да. Бул өзүнчө бир рахат нарындын суугу. Мындай билбейм эми ал үшүтпөйт дагы, бир башкача же биз өзүбүз ар ким өзүн мактайт деген сыяктуу болбосун. А Бишкектин суугу нымдуу суук. Башкача тамак үшүй бересиң. Үшүй бересиң. Бирок нарындын суугуна деле көнгөнбүз, бул жактын суугуна деле көнгөнбүз. Кыскасы ошондой. Жакшы экен. Эми чыгармачылык боюнча сүйлөшөлү. Чыгармачылык кандай кетип атат? Акындык бир тулпардын туягынан бир чаңдар чыккан учуру, бир барар мезгили болот эмеспи? Ошондой учурга жетип калган учурбу, кандай бир деңгээлде баратасыз? Билбейм эми ал мен мыкты же мен мындай учур деп өзүң айта албайсың. Баа салганда. Ооба, акырын өсүш болот болуш керек, албетте чыгармачылык болгондон кийин. Бирок кандай болуп атканын эл баалап турат. Кудайга шүгүр, элдин жакшы алкоосун, батасын алып келдик, сынын уккандагы учур болот. Бирок устаттарыбыз Алы Туткучов, Жеңишбек Жумакадыр, Амантай Утманалиев, Баян Ахматов деген агаларыбыз, устаттарыбыз жол көргөзүп, кемчилигибиз болсо түзөп, катабызды айтып, акырын оңдоп, анан айтыштарга катышып келе жатабыз. Буюрса, эгер кемчилик болсо, көчүп бара-бара түзөлөт дейт. Ошол сыяктуу. Жакшы экен. Ошол чөйрөгө канча жаштан баштап, мына канча жыл болду ошол жолду баштаган? 4 жылдан ашты. 4 жылдан ашты. 4 жыл, 5 жылга чукулдады. 11-чи классты бүтүп атканда. 11-чи класста эмес, 11-чи классты аяктап атканда баштагам. Эң алгачкы айтышым 2017 жылы биздин Раматылык болуп кетти, Акчолтой Канат уулу деген агабыз экөөбүз айтышканбыз. Ошо 2017 жылдын жазында. Ошондон бери бир аз катышып, айтыштарга катышып келатабыз. Жакшы экен, анда таңерте биздин көрөрмандарга куттуктоо иретинде жалпы биздин таңкы пирамиданын атынанбы айтор бир жакшы саламдашуу төкмө келсе төр башат деп төрдү башатып отурганыбызды сурабыз. Алейкум, андан амандашайын эл менен. Эйвале. Саламдашып кетейин катарлаш курбу тең менен. Атайым байкем чакырсаң эфириңизге келделем. Ай баракенде. Пирамидага келгенде тартынмак элем эмнеден. Такылдап төгүп берейин калкым аңырдап термеден. Атайын келип акындар ырдасын деймин дембедем. Айланайын агатай акынга кубат белбелең. Төкмөлөрүн сайраткан ай көл берең шербелең. Ассалому алейкум акындар чыктың эфирге жалынды жаштык дем менен. Эй баракенде бале. Андан амансыңбың агайын амандашып алайын. Ала тонун суусундай атырылтып агайын. Санатты сүйгөн эл менен саламдашып алайын. Кабарымды билгизип кабарлашып алайын. Эфириңерге келгенде жылдыздай кетти табайын. Азыр байкең ойлосок бул жагыбыз саясат, ал жагыбыз саясат. Азыр мастагын айтты саясат, кары менен кошулуп жаштагын айтты саясат. Чалкалап мына диванда жатканын айтты саясат. Арман менен кайгыга батканын айтты саясат. Эде. Азыр ар жерде болуп чогулуш биздин ар кандай болду оюбуз.
Ayabay getti bulganı vazır kıgırgız komuvuz. Sanattı kaldık unutup kalkım sayasat boldun oruvuz. Bir üyden 11 adam yaşasak degele sayasatçıvız onuvuz. Oz menen orogorobuz birok oşonu kılbayt koluvuz. Öktöm sünüp kalavuz öydürök çıksa tonuvuz. Menim bar mınday sunuşum, kalkıman aytayım bugün durusun. Neydi? Saktaymın dese kırgızım, kırgız degen ulutun. Sayasat kabaştık bayar kim casasan özünün cumuşun. Misalı tökmüler aysa camağın, mugalim berise savağın. Ottoy verbey cönü cok otun çıgıysa darağın. Jurnalistleri burmalavay cekkisse tuğrağa varın. Manasçılar canılvay ay köldün aysa vayanın. Aşbosçular aş basıp dayardap meyman tamağın. Sayasat ayt bayğuduldar aşsaken eldin kavağın. Kokuygun ayt bay sayasat koy gaytarsın çavanın. Sotturun bolup İşkadal talaşsın jürttün talamın. Deputat mıyzam çıkarsın gevin aytbay balanın. Je gevin aytbay talanın. Assalamun aleykum dep musulman berse salamın. Anan özüm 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 de özünün türtüp adamın. Sayasatka baş salat sezbesten attin çavalın. Misalı bir önün andı ganca eşigin. Özündün tüzde beşigin. Ölkü üst samatta getet oğulu var kim casasan öz kesibin. Oşonduktan kalkıbız temirge mıktı kakbayla. Elmirip gepti baştayla. Baladan mına çalga çeyim bağrı sayasatçı olup çatbayla. Önü günü gelgilen özü üstten baştayla. Komu sazırı buzuldu. Cılusu getip sızgalıp. Cayı getip ışkalıp. Babanın sözün unutup batıştı gözde ıhtadık. Kalkım sakan aytarım ölkümde cansın üç çarık. Birinci çarık imanın kalbasın kalkım kıskarıp. İkinci çarık savırın getmesin cürük muzdalıp. Bayken üçüncüsün uğuptur. Üçüncü çarık ümit nur. Ümitün cansa bal bıl tap çarık rap canat büt çarık. Ölkümü salım koşulu kalkımdan kuvat güç dalıp. Özü büstü mınday koy önük gönül kıvırgız de özgeller tursun sultanı. Ay barakende bale bale. Şundakında tangerte biz geybunday geyp geniş katara bir jakşı arnolar bolup ötü. Çoğ rahmat rastlık deres keleme. Uşul tök bakılıp önördü. Bayağı kırgızda jakşı bir jörülgü var da. Atasından oop tur, tayjanan oop tur, müntip baştap kalıp tur. Anan bul ustat kelip oşondon bir şıvagasın içip alıp tur degen ушул жакта төкмөкүлүк кайсы тараптан келген? Албетте биринчи Кудай талам берет, анан ошону алып кетүү ким тараптан? Оо, мен азыр атам да апам да жамакчы же төкмө эмес. Бирок бул жети атага чейин куй турган нерсе. Мамам тарап, апам тарап айтса, мисалы үчүн тайнең жамакчы кошокчу болсо болгон десе, атам тарап, чоң энем тарап айтат, чоң атаң да кыр жасып калчу дейт. Балким эки тарапта тең бар. Бирок эми өзүм көз менен көрбөгөндөн кийин, бирок бир айкын чындык нерсе бар. Бул сөзсүз кан менен өтчү нерсе, эненин сүтү атанын каны менен өтчү нерсе. Балким тай жагыбыздан жуккандыр, балким биз чоң атабыз жактан жуккандыр, эки жакта тең болгондон кийин аралашып келип, анан баары бир, мисалы үчүн эртең менин балам токмакын чыкпай калса, бул таң калыштуу нерсе эмес. Анын баласы деле чыкпай калышы мүмкүн, бирок барып 7-нчи урпакка чейин баары бир чыга берет деген өнөр көз адам. Жакшы экен. Эми ушул өнөрдү баштоодо, же болбосо ушул акындыкты айтууда кимден көбүрөөк үй тараптан баягы сабак алып, балам давай чык, кел эл алдына чык, элдиге деген ушундай кылыш керек деген бир тарбияны ушундай алып коону ушундай өнүштү ким берет үй тараптан, үй бүлө жаратында? Мурун жаңы чыгып келатканда мамам берди. Анткени мен жана Казакстанга бардым деп айтып калганбыз. Биринчи домбура менен чыктым. Домбура алып домбура кызыктым. Жаш талант деген бизде фестиваль болот, ошол жака мен домбура менен бардым. Анан ошол жактан домбура алып берип, анан кийинчерээк атам деле, чоң энем деле, туугандарым деле колдоду. Эч кандай сен же артист болуп кетпе, жакын болуп кетпе, андан көрө бир кызматтын ээси бол деген кептерди айткан жок. Тескерисинче баары күч кубат берип, дем берип колдоп турду. Мен анан акырындап комузга өтө баштадым. Беркинде карагай комуз жерде баштадык.
Андан кийин улам өскүн келет экен. Баары бир адам бир нерге умтулгандан кийин улам бийиктегиси келет го. Анан айра бир 5-6 миңдик комуз алып, анан аягында Баян Ахматов деген агабыздын комузун алып бериңиз деп үйдөгүлөргө таарынып атып, анан чоң энем 3 айлык пенсиясын кошуп атып, анан ошон комузду алып берген. Ал комузду да бир аз чертип жүрдүк. Үйлөдөн жалпы мындай эч кандай тоскоолдук болгон жок. Ушуга чейин жакшы колдоо дем күч кубат берип келе жаткан. Себеби мындай чыгармачылыкка үйлөнүн ушундай бир алкоосу, батасын алып, демин алып, ошолордун колдоосун албаса бай жетиш кыйын да. Биз үйбүлө эмес, биз негизи жалпы нарында мен Дөбөлү деген айылда турам. Биздин айыл жакшы айыл да, анткени менин Кутман Садыбакасов деген досум бар. Ал айтып калат да, силердин айыл айылга көп барат да, башкача дейт да. Мисалы үчүн алардын айылына келсең, кадимки адам катары кабыл алат дейт. Биздин айылга барып калсаң, ой акындар, акыным деп сыйлап турган агаларыбыз бар. Мен мисалы айтышка келгенден бир жылдан кийин айылга айтыш өткөзүп калдык биз. Өзүбүз спонсорлорду, айылдаштардан акча топтоп 18 акын чакырып айылга айтыш өткөздүк. Ошол убакта бул дасторконуңарга чейин акча болсун деп кошунар 500 сомдон чогултуп берип, бул дасторконуңар. Анан бирөөсү мен жаа бөйрөк жасап бере калайын деп, бирөөсү шашлык жасап бере калайын деп айылдын биримдиги ынтымагы көрүндү да. Мисалы үчүн ошондой жерде элим эрим деген эл болмоюнча элим деген эр болбойт дейт го. Анан өзү эл өөсүнө көтөрүп жатса бул жакшы нерсе. Биз жактын дагы суусу Кудайга шүгүр жакшы. Биз билесиз Элзар Өскөнбаева деген эжекебиз, Акмарал Эркинбек кызы, Болот Назаров деген агаларыбыз, биз бир өрөөндүн уулундарыбыз. Кудайга шүгүр биздин элибиз, жалпы кыргыз эли жакшы го. Өнөрпоздорун төбөсүнө көтөрүп илгертен Токтогул, Эшманбет, Барпыкалык, Осмонкул баарысын эл көтөрүп алган, эл сыйлаган. Жаманы болсо жашырган, жакшысы болсо ашырган. Бирок үй бүлө дагы биринчи очуретте баягы энеңден өткөн умай жок, атаңдан өткөн кудай жок дейт го. Анан ошолордун тарбиясын алып, базар барган жерин, базар келген жерин кербен кылып жүргөн учурубуз. Жакшы экен. Баягы атагы тети алыскы батыштагы Сырдарыяны куюп, чоң бир дарыяга аталып отурган Нарын дарыясы ушу сиздердин тараптан башталса керек. Баштоочусу сиздерсиздер, андыктан бир жакшы агым агып чыгат болуш керек ошол жактан. Жогоруда айткандай эле эми ошол акындык өнөргө баштоодо мисалы адам сезет го, мен азыр ырдаган келип ырдам келип турат окшойт, мен ырчы болот окшойм, же уста болсо уста калат окшойм деген бир алгачкы сезим, мен акын өзүн акын сезе баштаган күн кайсыл күн болду? Мен эми азыр кээде ойлоп кетип, азыр деле акын сезбей кетем. Биздин агаларыбызды көрөбүз да, мисалы үчүн ал туткуч агаларыбыз Элмирбек Иманалиев, Амантай Кутманалиев, Жеңишбек Жумакадыр. Мен эми Кудайга шүгүр деп кетем, ушул кишилердин колун кармап. Улуу кишилер болсо улууларынын колун кармаган. Баягы бир акын айтат, кармаган колду кармагам дейт. Ушулардын сабагын алып, анан аларга мисалы үчүн өзүң келгенден кийин өнөргө күнгөйүн карайсың, тескейин карайсың, аларга салыштырасың. Мисалы үчүн эмне деген төкмөлөр аларды көрөсүң, анан ал туткуч устатыбыз айтат, мен жамакчымын, азырынча төкмө элекмин дейт да. Ал киши төкмө элек болсо калганыбыз эки сөздү эптеп курап келе жаткан жаш бала болсок керек. Анан албетте эл өзүң ошондой ойлойсуң, бирок эл тойго чакырса, айтышка чакырса, иш чарага чакырса төкмө акын деп чакырат. Замирбек устатыбыздын да айткан кеби бар, бул төкмө деген статусту эл берет дейт. Илгери калыкка мисалы үчүн Каража калык деген статус берген, Токтогулга Тобул булу деген статус берген деген сыяктуу, эл ырчысы эстебес деген ошол сыяктуу өзүңдүн эмгегиң сиңип, чыныга акын болуп, талантың бышып, мөмөң жемишиңди берип атсаң, албетте эл өзү төкмөм деп төбөсүнө көтөрүп алат. Жакшы экен. Мен айтайын дегеним, баягы комузду колго алып мен акын болом деген кайсыл күн, кайсыл учурга туш келет? Сиз айткандай жанагы 11-нчи класс кесин, мен ал убакта жанагы домбура менен чыктым деп атпаймынбы? Казактарга кичине жакыныраак болдум, домбурасын черттим, Абай Мукагалилердин өлөңдөрүн окуганга кызыктым, домбурасын ошолордун термесин аткарганга кызыктым деген сыяктуу да. Анан бул жактан домбура алып кеттим мен. Ал алып кеткен дагы өзүнчө бирдеки тарыхта, анткени мамам өзү маданият тармагында иштегендиктен бияка бир ишке келип, анан мен казакка кызыгарын билет да, казактын айтыштарын көрөрүн билет. Анан келип мамам айтып калды, тиги сумда домбура көрдүм деп. А биз өмүрү казак көрбөсөк, айылдан арында өссөк, анан домбура ошо Астана, Алматы деген тараптарда эле болсо керек деп ойлочумун да. Аны аныккандан кийин кышкы каникул болду,
аяка каникул барам. Шол мен кышында жаңы жылды өмүр үйүмдөн тосуп жүрүм. Аякта атамдарынан тосом дедим да. Атамдарынан. Ишил мен домбырага жетип, ошол домбыраны көрүү максатым болду да. Бияка келдим, өзүм шаарды билбейм. Анан бир 1000 сом жол керек кылып келгем, анан 400 сом жол керек кылып 600 сом сактап турам. Эптеп акча бошол, ушу домбыраны алып келиш максатында. Анан сумга келем, сумга келип жөө басып келем да, баягы домбыраны келем. Анан сатуучудан мынтип кармап көрөйүнчү деп айта албайм да. Моко курак болдум да. А кармап чертип көрөйүн деп, бирок көзүм өтөт да, анан карайм кечке ары бери өтөм, карайм, анан кайра үйгө кетем. Анан кайра келем, кайра карап ошентип кетем. Анан ошентип жүрүп айлыга барчу убак болуп калды. Эчтеке өзгөргөн жок да. Баягы 600 сом чөнтөгө сактап турам. Анан сумдун экинчи этажына түшүп жөө барып келип атам, өзүм менен аябайынчы деп бир 50 сомго мороженое жеп салам. Ойлондум, эмирип алса, анан кайра өзүм ойлондум. Акчам кеми атат, кайра толуктаган ордуна кеми атат деп. Анан эшикке чыксам, азыр да аз болуп калды. О, кыш жаңы жыл убак, анан мындай жанагындай кырган оюн ойнотот го. Семейный лото деген сыяктуу ошондой. Анан ошондой бир орус аял ойнотот. Мен орусча да билбейм, эми өзүмдүн нарымдамын да. Анан ошону 50 сом экен ал дагы. 50 сом. Анан мороженое жерин жедим. Тең болору болду деп 50 сомго ошону алдым. Алдым, анан кырдым. Бул эгерде мисалы үчүн 3000 сом, 5000 сом анан ушундай акча чыгып, 3 окшосаң чыгып калса, сен акча утасың дейт да. Анан орусча бираз түшүндүм. Анан кырып атсам 3000 сом, 3000 сом, анан 3000 сом чыкты. Анан 3 чыкты. Тиги орусска түшүндүрө албайм да. Я победитель, я победитель деп ойлотам да. Анан мен здравствуйдан башка кеп билбесем, жанымда эже мен аябай сүйүнүп атам да, домбыра алган адамды. Эже мен утуп алдым, котор берип коңуз десем, жаным эми билбейт да кыргызча. Ошентип атып тиги менен эми өзүңө керек учурда шайтандын эле тилинде басың да, орустун тилин таап түшүндүрүп жаңсабатып иши кылып, анан 3000 сом алдым. Утуп алдың, э? Ооба, акчам көбөйүп, анан баягы домбыраны сатып алдым мен. 3000 сомго. Анан жол киреме да жетти, домбырага да жетти, айылга бардым. Балмуздакты кайра да калып жедиң. Аякка баргыча мен төк макын же ыр жазат же ырдайт деп, мен аны эч кандай андайым жок. Бул иш чарага да көрчүкөн эмес. Чертип да көргөн эмесмин. Болгону кызы болот. Эч ким билбейт. Болгону кызы болот. Аны үйгө алып келип, жаңы жылдык чай болуп, кошуналар келип, ой, тиги баланчанын баласы домбыра алып келиптир, айылга комуз болду башкача да. Илгери жанагы калькулятор деген кино болуп, фен утуп алыптыр дегендей болуп, анан боорсок тосуп, тиги кызыл килем салып тосуп алгандай, айылдагылар, биздин Гүлнара деген кошуна эжекебиз бар, анан тигинин баласы домбыра алып келиптир, ошону көрөбүз, майлап аял алып келгендей эле. Аял алып келгенден эле катты. Анан баардык кошуналар отурат, мугалим эжекебиз бар, ала келип анан бирөө ырздап алып койбойсуң, анан муну эмнеге алдың чертпесин дейт да. Мен башында минткени деген кайрык бар домбырада, ошону эле билем да. Аны эмне деп ырдайм деп билбейм да. Анан мынтип кетенчик деп атам. Бияка кетип атканда дагы папам мага тынчтык атам, эми бул домбыраны алгандан кийин акчаңды короттун, керегине жаратып бирдеке кыл деп айтканда биягыма сиңип калды да. Өмүр ырдап алсам элестетиңиз, андай түшүнүк жок. Анан бирок биякта бар да бирдекечи. Анан ошол эжеге колума алып келип отурбуз. Анан эмне деп, анан ошол эсимде бирдеке алды, укмуш деле уйгашкан жок. Бирдеке олтуруп, ушинтип үйүбүздөн олтургандар, ошол кырдаланы тыгыш керек болот, олтургандар, ушундай шанка толтургандар, бирдеке ассаламу алейкум кошуналар деп уйгаштырсам, ай тигилер жакшы болду. Анан бир трактрис айдаган байкебиз бар, аны мактап бирөөгө салыштырып, тигинин жыбына караганда сенин трактириң артык турат деп такси байкени айтып эми бияктан көрүп жүргөнсүң да. Анан десем ал байкем дагы араматылык болуп кетишти да. Менден бир кооз ал деп тигиасы, анан ошентип да табасы олуттурбай деп анан шыктандырып, анан башка элдер, тиги башка биздин катыштар келе баштады, тигинин баласы домбура чертет экен деп, акын экен. Анан башкалар келип, анан үйгө келип алар кырдап берем. Анан биздин үйдө өзү конокту көп тоскону жакшы көрөбүз. Конок келет, конок келсе эле мамам менен папамдар мен балам ырдап койсун деп эле, анан баягы ырдап ал убакта кандай ырдашыш экенин деле билбейм да. Анан домбыраны алып казакча эле ырдап калам да, тигилерди жамактап ырдап берем. Анан аларга да дейм, 14 козу берди го дейм. Массалам. Анан тиги козу берет, бул козу берет, бирөө булак дейт, бирөө акчасын берет, ошо элдин ак батасы да. Анан ошентип атып, анан кийин мамам ошол 1-2 айдан кийин биздин мектепке барып, ушундай биздин балабыз ырдайт экен деп айтып коюптур. Анан жаш талант деген бизде болот, ал жака барып, ал жака да домбырамды көтөрүп алып бардым. Биринчи бизде өрөөндүк болот, ал жака барып ырдадым. Бир аз дайындап алдым. Анан барсам
sen burada ayakta jürdün эле, азыр биякта бир Назгүл деген директор эжең келбей калды. Ошондой болуп көрүшүп, аны төксөм, аа, бар экен деп, аяктан биринчи орун алдым. Анан ошентип райондук өттүм. Ал жакка барып да бир эки акын ошентип биз ар өрөндөн келет. Ал жак мен айтып аяктан гран-при уттум. Анан мен республикалык фестиваль болду, Достук шаңы деген. Мектеп бар. Анан ал жактан да гран-при уттум. Анан ошентип бияктан Баян Ахматов деген агабызга байланышып, мен ал кишиге көп айтыштарына кызы болсо кишини туурап эметтик. Анан ал киши бул жакка жетелеп келип, көп жерге ээрчитип, көп адамдар менен амандаштырып, эл жүзүндө жүргөн адамдар менен кабарлашып, амандаштырып, анан акырын топко коштук. Анан акырын филармонияга айтышка чыга баштадык. Анан кийинчерээк казак бир туугандарга бара баштадык. Акырын-акырын ушу. Жакшы экен. Кыскача сурайын. Казак айтышына, анан казак номбурасына эмне себептен кызыгып калдың? Билбейм, кызыккан ар кандай. Мисалы үчүн биздин устатыбыз Элмирбек Иманалиев деле кызыккан экен бул тарапка. Жок, биринчи бай, комуздан биринчи ошолордун өнөрүнө. Билбейм, мен өзүм айтышты кийинчерээк эле билдим, а мурун кичине кезинде даже айтышты да билчү эмесмин. Анан 2014-жылы телевизор карап отурсам, Токтоос Атлантын 150 жылдыгында айтыш болду. Ошону карасам Балгынбек Имаш, Айбек Калиев, Серик Калиев деген агаларыбыз ошолор мындай айтышып атса, мага кызык да. Биягыма жакын да. Анан домбураны кызыгып комузду көрүп жүрөбүз мындай жалпы, анан домбура мындай аалуу айкырдат, о, курсагымды курсагы түртүп жатат. Анан бул кандай асма, эки эле кылы бар экен деп, аябай тим эле кусуп алып түшүмө кирет да бул асма домбура. Анан мындай стол бар да үйдөчү, столду коюп алам. Анан комуз биякта турса, домбура момундай калып бош келип биякта. Анан минтип, чертип эле ойлоно берем. Анан бир убакта комузду болгондон кийин биринчи бир карагай комузум болуп тур да. Анан аны домбурага окшоштуруп чертип аракет кылам. Үнүн жогон кылып. Анан эки эле кылып, бир кылын басып алам. Гитарага болсо дагы бир кылын басып алып домбура кылып чертем да. Анан ошентип жүрүп жанагы домбураларды алып, кийин Кудайга шүгүр, ошо биз көрүп жүргөн Серик Калиев агаларыбыздын 50 жылдык тоюна барып, ал агаларыбыз бизге домбура подарок этип, азыр 2-3 домбурабыз бар. Бирок эми кыргыз болгондон кийин баары бир комуз менен чыгабыз айтышка. Домбаранын өзгөчөлүгү анан кооздугу кайсында? Эми бул аспап, бул аспаптан өйдө деп айтканыбызбын. Комузга, албетте комузду биринчи орунга коебуз. Комуз бул башкача уникалдуу аспап го. Мисалы үчүн домбурада пернелер деп гитаранынкындай бар, кичине жеңилирээк деп уйлат. Эми ал деле оор нерселери бар. Бирок мына комуздун дүйнөдө бир эки аспап дейби, кылгыяк, комуз, анан жанагы скрипка. Ошолордун бөлүнгөн эмелери жок экен. Бул өтө оор да. Мисалы үчүн комуз менен биз ал устатыбыз айтат, жана амандашуу деп атам го. Ассаламу алейкум ой деп, муну биз тоодо жашайбыз дейт да. Тоодо жашайбыз. Ассаламу алейкум деп өйдө чыгып, анан амандашып алайын деп кайрылды ичерде. Анан деп кайра өйдө чыгабыз дейт. Муну төйдө тууган экен, биздин табиятыбыз ошого ылайыкташкан тоо дейт. Казактардын домбурасын көрсөң дындыры-дындыры деп сабалап ырдайт го. Салаада э. Мындай абалап бараткандай да бирдеке. Анткени казактар кыс айткандай талаа, кең талаа. Анан ошол жакта аргымак чуркап бараткандай дейт. Мынтип сабалап най деп ырдашат го өздөрү. Ошонусу балким өзгөчө болду. Мурун кийин кыргызсын ырын угуп жүргөндөн кийин башка акын, мисалы мен мынтип таң калчым да. Кыргыз кыргыз айтышат, кыргыз казак айтышат. Казак менен казак айтышабы депчи. Таң кала берчим. Көрсө алар укмуш айтышат экен да. Анан кийин YouTube чыкты, алардан издеп көрүп атып, анан Кудайга шүгүр, алардын баарын көз менен көрүп. Жакшы экен, эми ушул жерден баягы чыгармасы жакка баргым келип турат да, дагы бир чыгармасы суранып, ырат карабызбы, кандай кылабыз? Комузумду акындыкка күйлөп келдим анда. Аалы туткуч устатымдын жалкоолук деген термеси. Аскары болсо чап болот, ак кагазда кап болот, алысын жолду билгизбей адамга канат ат болот. Акылы жок боспалаң атасына кас болот, жаман адам үрпөңдөп жан жагына тап болот. Сыпа тууган болсо да сыйлашпаса жат болот, кара жер бети көгөрүп кары кетип жаз болот. Калдайып туруп караны камгактан акыл аз болот, өмгөк төбөрдө жүрсө даң өзүнөн өзү кас болот. Айылган үйгө батпасаң андайдын бою пас болот, кылгырып көзү турса дагы сүйбөгөн дос бала деги эле кыялында эле мас болот. Эйбале. Мас
Ortası çok gepişten Jurkanga baştı bekitken Can bağıt meştin tübünde Jatıp alıp çevişken Çak düşkö çeyin oygun boy Çakırgan jerden geçikken Togurgan janday sekirip Toy dese çurkap çetişken Jaşta ruhsan aytayınan da Jalkoluk degen kesipte Taşbakanın üstüne minip algan jalkoluk Uyasından ülüldün girip algan jalkoluk Eşigin açpay emge keñilip algan jalkoluk Perişten ukpay şaytandın tilin algan jalkoluk Ötkörüp eker jaştıktın günün algan jalkoluk Söngögün koyup ömürdün gülün algan jalkoluk Namazdan beş mal erinip dinin algan jalkoluk Anı süygön adamdan anche mes bolot den soluk Töşöktön turbay uktasan törüngdön bakıt kut kaçat Kaalabay emgek kılıçtı kaalagan jaka but basat Angıça dostor tavışıp alıp iyi dep kagışıp murunga piyaz jıttatat İleendi jürüp jalkoluk içkilik menen juptaşat Akılın ukbay halkoz dep atası menen muştaşat Şapkesin butka giygizip şaytandın oyun iş kaşat Angıça jalkoğun atınan alkaş dep namuç kaşat Koğurbaydı jengensip koğuruk tartı buktatat Kutulgan ganday rahat kuragan uykun illetten Tügönbös bütbös uykunun tübüne tüşüp kim jetken Göz açpay ötö tömürüngö okup köptü bilbesten Başına gelse şumajal barbayım dep kayda kaçasın Topuraktan jaraldın topuraka batasın Tirülükten uykundun tügötkön bolsoň zapasın Namazın jok okugan tozoktun güýgön otunan Ey anam başyndy gaýra gatasın Jalkoň erkek orduna jakşylap baksaň bir uýdu Aýran süt kaýmak may menen aç kılbay bagat bir üydü Erini bemne tabasın eline gantip jagasın Paydasız sıyan kaylan sabak albay katın balasın Gökürök gerip payda jok kök uyça bolbay kalasın Jalkoluk menen jakırlık jakındar bolup tamırlaş Jalkoluk bolsun agası jakırçılık karındaş Jalkolon son jakırlık artınan jetet batelen aralığı jarımdaş Maksatı koygon kişiler eç kaçan jalko buluşpayt Maksatı jok ilendi jalkonun sanın toluktayt Jürökte jalın barında jügürüp butun joğurtpayt Kayran jaştık ötkönde kaygırıp ıylap soğuluktayt Uwakıt söz boy emgek kıl uşul gezerten joğulukpayt Maksatı jok azamat mergenç Maksatı var azamat mergençin atkan cebedey Kadalat tamay jambıga karşı uçkan celdi gene bey Jetiş üçün maksatka mezgilge javuş gene dey Adal bolsun imanın ak bolsun elge kılganın ey Oşun al deyin süygön enede Ey barakelle bay Başın tura mes başlap кеткен койм. Арсланбек сау бол. Рахмат расыл билдиребиз. Таң эрте келип биздин кыргыз элине бир нускалуу жакшы сөздөрдү айтып бергенге чоң рахмат расыл. Талантыңды ташкындап, кыргыздын керегине жараган мыкты инсандар бол. Ардактуу телекөрөрмандар, мына ушундай бизде төк макын болду.